Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандар, амансыздарбы? Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Айтулуу Нокен жергесинен ушул сиздер көрүп турган эки ат сатууга чыкты, туугандар. Бири болсо 4 жашта, туугандар, а бири 5 асы, ошондо 8 жаш болуп калат, туугандар. Азыр мен сиздерге ушул азыркы учурда така кулак, анча мынча кичинерээк торпок кулактарга жарап турган аттардын маалыматын бир четтен алып берели. Анда эмесе кайсы аттан баштайлы маалыматты? Канат, баштайбы? Жаныбар, мынакей, карагер торудан баштайлычы маалыматты. Аттын маалыматын айтып берели, ака. Аттын жашы жаңасы. Бою 1.50дөн 1.55ке чейин. Бою 1.50ден 1.55ке чейин, а? Ооба. Аттын төрт казыгы, ден соолугу, буту колу таза. Жеп ичиштери жакшы, а? Жеп ичиши жакшы болот, кароого жоош. Кароого жоош. Нары бери бастыр, укам, атты. Жаман өнөрлөрү жок, баягындай тээп тиштей турган андай өнөрлөрү жок. Аттын улагы, кудай кааласа. Кайра бери бол, узак кетпе. Аттын улагына, кудай кааласа. Катуураак жылуулап койчу атты. А, жаныбар, көкүрөк башкача го, көкүрөк мынакей аттын. Жакшы. Так, эй. Ушул аттын. Улакка салынганбы, аке? Салынган. Бери, кайра бери, укам. Аттын. Катуураак жылуулап кой. Аттын кирип чыгышында жок. Ушунда токтото бер, болду. Ден соолугу жакшы, таза. Чапса, алып качып кетпейби баланы? Жок, андай деле эме, бирок куш жылкы, күлүк жылкы. Ооба, анан үйүргө коюлган эмес, койгон эмеспиз, өзүм чаап көрдүк кечээ, кудай кааласа, жакшы. Улакка салып көрдүңүз, кирип чыгыштары жакшы, а? Укам, нары бери катуураак бастырып коеюн жаныбарды. Кой берип коесуңбу же бир сага тоюп турат дедиңиз, а? Бери, кайра бери, болду. Атты менин астыма алып келип токтотушкан, мен атты жакшылап бир айландырып тартып коеюн, болду, ушуну токтото бер. Аттын каш кабагы, көкүрөгү калет экен ама аттынчы. Көкүрөгү кенен болсо, аттын буту колу тебеленген эмес, а, таза, а? Жок, таза, таптаза. Аттын арка жактары, арка жактары да кенен экен мынакей. Ака, баасы канча эми мунун? Баасы 200 000 сом, ука, 200 000 сом, кеми бар. Аттын баасы берем. 200 000 сом, кеми бар, а? Ооба, аттын. Така улагына гарантия бересиз? Жок, жок, улагына. Улагына жок, а? Текшерип көрдүк, кудай кааласа. Мынакей. Ооба, улагына. Така улакка ат издеген балдар ушул атты көрүп, соодалашып, сүйлөшүп алсаңар болот, мынакей. Жаныбар. Куш, күлүк жылкы, ука. Алган адам Күйбөйт, а, кудай кааласа, а? Кудай кааласа, рахматын айтып чабат. Мынакей, өзү аттын формасы жакшы экен. Анда эмесе боз аттын маалыматын баштай берсек. Мынакей, акам айтат, кыскасы дейт, боз атты кирбей койсо, аяка бияка кайса дейт, гарантиясы менен дейт. Кирбей койгон жерин тартып жөнөтсүн, пулун кайтарып беремин дейт, расходунан көтөрүп берем дейт. Ушул атты чочубай соодалашып, сүйлөшүп алсаңар болот экен, туугандар. Мен азыр атты бир айландырып тартып көрсөтөйүн. Сиздер атка жакшылап көңүл буруп, аттын сын сыпатына баа берип туруңуздар, туугандар. Анда эмесе маалыматын баштай берели, ака. Жашын 5 асы дедиңиз, а? 5 асы. Улагына жооп, така улак, торпок улакка деле мындай жанагындай 4-5 айылдын торпогуна улак жарайт. Жарайт, а, кудай кааласа, мынакей, туугандар. Буту колу тазабы? Буту колу таптаза. Тебеленген жерлери жок, а? Ооба, ошо арканкы оң бутун чокойду кыйып койду. Ай, мал ар бир атта эле болсо керек, улакка жүгүргөн атта. Ака, азыркы учурда салынып атабы ат? Ушунун күнүндө келип чаап көрсө эми боло берет. Салып көрүп алса болот, а? Мынакей, туугандар, атты келип чабып, улакка салып көрүп соодалашсаңар болот экен. Ака, баасы канча? 220. 220 000 сом. Нары бери бир жылоолоп көрсөтөбүзбү атты? Же баскандары бөлөк жок, жаныбардын. Ака, басыгы зор го мунун. Басыгы мындай, жанагы кой жорго деп коет го, ошого окшогон кичине жоргосу бар, кылтың кылтың деп жорголоп коет. Бою канча чыгып калат ушул аттын, ака? 1.50 кичине эмес болсо керек. 1.50ден жогору, а? 1.50. 1.50дин тегереги, мынакей. Тартпадым. Ака, азыр командалык оюн кичине эме болуп атат да, мисалы, козголуу мурункудан караганда азыр көбүрөөк басым жасалып, балдар ат издеп атышат.